Каныбек Капашовичтин трибунада турганы бул президенттин жаңы саясатынын белгиси. Бул киши келсе, бүгүлөсүңөр, чөгөлөйсүңөр, Түркмөнстан болот дегендер Европада посол болуп отурат экөө эки жерде. Бул мындай болот, тигиндей болот дегендер, мына президент айтты: кечиримдүү бололу, саясий ар түрдүүлүк болсун өкмөттө, саясий күчтөр менен мен сүйлөшкөнгө даярмын дегендигин белгиси. Ата Мекен партиясынын өкүлү мына министр болгону турат, буюрса дейличи, буйруганы. Каныбек Капашевич, Ысык Көлдүк аксакалдарга бир кайрылып койбойсузбу ушул жерден? Балбак Зарлыкович, аксакалдар коомунун төрагасы Каптагаев менен да, эң кызыгы, буга чейин да Садыр Нургожоевич менен сүйлөшкөнбүз. Ал экөөбүз 10 жыл чогуу иштешкенбиз, депутат. Анан президент Жапаров менен Ысык Көлдүн аксакалдары болсун, мен бир да проблемам жок. Ортодо чыга калып эле президентке айрыкча кошомот кылам, көрүнөм дегендер бар. Ал Кыргызстанда болгон, мындан кийин да боло берет. Мага ишенип чоң тармакты бергендиги, демек, президенттин андай ичинде кек сактап, таарынып, андай маселеден бийигирээк, мамлекеттин кызыкчылыгын бийик койгондун күбөсү, ошого жообу. Эң сонун жоопту мен эмес, Садыр Жапаров берди. Каптагаев, аксакалдар, Каптагаевка кайрылдыңыз беле сиз убагында? Каптагаевка кайрылган эмессиз да? Кандай дейсиз? Каптагаевка кайрылган эмессиз да убагында? Эмнеге кайрылышым керек эле? Сиз шайлоонун убагында көлдүн аксакалдарына ошол убактагы президент Садыр Нургожоевич Сиз билим берүүгө Бир мүнөткө, бир мүнөткө, айтышпаңыз. Кайра өзүңүз саясатташып атасыз. Мен сөз бере элекмин сизге, сөзүм бүтө элек. Шашпай. Сиз депутат эмессиз азыр, сиз депутат эмессиз, мен депутатмын. Сиз аткаруу бийлигине бараткан киши катары сабырдуу болуңуз, Каныбек Капашевич. Биз бул жерден бир нерсени такташып атабыз. Мен сабырдуумун, сиз тема боюнча сурай бериңиз. Анда кандай кылалы, урматтуу төрага? Каныбек Капашевич, сиз сабыр кылып суроону угуңуз, анан жооп бериңиз. Депутат суроо берип атат, кичине сабыр кылыңыз. Сиз Кыргызстандын эң чоң тармагын башкарып баратасыз, урматтуу Каныбек Капашевич, билим берүү тармагын. Убагында Ысык Көл элинен кайрылгансыз. Мен ошол элден шайланып келген бала катары сизге суроо берип атам: азыр аксакалдарга эмне деп кайрылат элеңиз деп. Же мен сизге жаман сөз айтып атамбы? Президент жооп берди, мен ага комментарий бербейм. Мен президентке кайрылган жокмун, сизге кайрылып атам мен. Муну сиз улам эле саясатка барайын деп атасыз. Мындай да, кыргыздын саясатында дайым Кыргызстандын президенттеринин кошомотчулары бузуп келген. Биз ошолордон президентти коргошубуз керек. Мен ошолордон коргоюн деп баратам. Ай, эми мен күнөөлүү болуп калдым, көрдүңөрбү? Мен начар экен, мейли, боло берейин мен начар. Сиз коргоп бериңиз, мындан ары сизге тапшырдым. Рахмат, ишиңизге ийгилик.